Assalamu alaikum туугандар. Жана көз менен болгон ызычуунун айынан 101 адам кармалыптыр. 26 адам депортация болот экен. 7 адам 7 жылга кетет экен. Дагы 62 адам пока ушакта экен. Анан жана WhatsApp'та таратылган видеолор боюнча көп видео тараткан, пересылка кылган боюнча дагы бир баланы кармашыптыр жакында. Аны дагы уголовное дело күтүп турат экен. Ошондуктан ушундай ызычуулардан абайлагыла, тынч болгула. Анан дагы бир жакшы кабар мындан кийин айта кетчү нерсе. Экинчиси бул справка о несудимости деген справка посольстводан берилип жатты. Справка о несудимости деген справка посольствода берилип жатат. Муну Кыргызстандан барып алсыңар. Анан дагы эмне болду? Посольствода груз 200 боюнча сөздөр болду. Груз 200 боюнча Кыргызстандын граждане каза болсо, посольстводан 70 000 алса болчу мурун дедим, азыр 70 000 алса болот, бирок жакын туугандар келип алса болот. Ошол эгерде Кудай эле сактасын, кырсыктап калган болсоңуздар, посольствого аялы, атасы, апасы же жакын однофамилец бир тууганы келсе, ушактан 70 000 берет. Ошону менен Кыргызстанга жүк кеткенге толук мүмкүнчүлүк, каражат жетет. Ошону менен сиздер акча чогултуп кыйналбай каласыздар да. Ошол болгон жаңылык. Бүгүн посольствода болдук, элчиликте ушул жаңылыктар сүйлөштүк. Анан сиздер менен бөлүшүп коеюн дедим. Анан ушу жаман эле жакшылык, жаман кабарларды бөлүшө бербей, буюрса кыргыздардын ийгиликтери, кыргыздардын кафелери, кыргыздардын медцентрлери, Кыргызстандын жетишкен атуулдары, Кыргызстандын сулуу кыздардын ийгиликтери болгон сайын чыгарып коюп турабыз. Ошолорду көбүрөөк бөлүшкүлө. Бул болсо информационный жаңылык болду. Эсиңерге тутуп бирөөлөргө кабарлап койгула.